Ушул бүгүнкү футбол аянтчабыз ар дайым ийгилик таап келе турган футбол аянтчасынан болсун. Көптөгөн спортсмендер чыксын, Кыргызстан ичинде эмес, дүйнө жүзүнө тааныта турган спортсмендерден чыгып, көптөгөн кубокторду, көптөгөн турнирлерди уюштура турган футбол аянтчасынан болсун. Ушул биздин топту, ушул футбол аянтчасы ачылып атат деп кубанычта ар дайым биздин класс балдар, 89-Б класс балдары атынан тастыктоого уруксат этиңиздер. Жамгыртиев Чыңгыз агай келип берсе, топту. Абдиасыл Алайдыр атындагы орто мектебинин физкультура мугалими, келип берип койсоңуз. Азыр биздин иш чарабыздын эң кызыктуу жерине келди деп ойлойм. Азыр биз дарбазага биринчи топ тебүү үчүн топту Кочкор райондук администрациясынын башчысы Аким Камчиев Курманбек агайга бермекчибиз.